Бишкек тарын Торгат багытындагы эң кооптуу делинген долоон ашуусуна турабыз. Өзүңүз туура жакшы белгилегендей, бул ашуу деңизден келген дээрлик 3030 метр бийиктикте жайгашкан. Ошого жараша мында түн бою жааган кардын калды азыр ушуктапта 10 сантиметрге жетти. Кар болсо дагы эле жаап атат. Андыктан бүгүн ушул катамда кыйын кырдаалдын жаралары бышык. Жаратылыштын ушундай терс кыямына өздөрүнүн каарман эмгектерин каршы коюшкан нарындагы номери 41-ci жол тейлөө мекенесиндегилер уйку эмне экенин унутушту. Алардын түн бою жасаган аракеттеринин аркасында ашуу ачык. Ишти минтип шыды жүрүшүнө буга чейин көрүлгөн даярдыктардын мыктылыгы себеп. Инерттик материал, күйүүчү май кенен. Ошо 2-3 күндөн бери ушундай эле погода болуп атат. Качан ачыларын билбейбиз. Жолдо пробка болуп калбасын, элдер туруп калбасын деп күнү түнү иштеп атабыз. Мына баары даяр, момунту иштеп атабыз тынбай күнү түнү. Ушундай эле көрүнүш Теңир тоо аймагындагы Кызыл Бел, Кызарт жана Карагөө ашуларында да өкүм сүргөн. Баарына тең тазалоо жана кум себүү жумуштары аткарылгандыктан жол кыймылында үзгүлтүктөр жана унаа тыгындары жок. Бирок аба ырайынын дагы эле катаалдыгынан жазбай жатчы, алдыдагы күндөрдө абалды оогобетир орнотору күтүлүүдө. Андыктан колдон келсе азырынча Нарын багытына сапар алчулар бул ойлордон кайта турса дурус болчудан. Ал эми жолго чыгып алгандары жайкы дөңгөлөктөрүн кышкылардан алмаштырышып чынжырларын алып алса ашыктык кылбайт. Мына эртең мененки келатканда ушул жерден 8:30-9 чамасында келдим. Төө ашы долоонун ашуусу жакшы экен. Жөн жакшынакай ашып келдим. Дээулар иштеп атыптыр, мына тип топурак чачып жакшы буюрса иштеп атыптыр. Эгер буга чейинки ачуу тажрыйбаларга таянсак, бүгүнкүдөй алгачкы карда жол кырсыктардын саны кескин көбөйөт. Бактыга жараша бул жолу айдоочулардын камкорлорунун кабелтиңдигиненби же жолчулардын өз милдеттерин так аткарганынанбы опурталды окуялар орун албады. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурсултан Болотбеков, Бурбек Рахманов, ЛТР, Нарын.